존재하시나요? 그리고 주신 그 경고하는지 сіздерге ерекше Эл аралык Ататүрк Алатоо университети сызыктарды жолоочу роботтордун жарышын өткөрдү. Жаңы технологиялар факультетинин бөлүм башчылары тарабынан уюштурулган иш-чарага баары болуп 16 робот катышкан. Жаңы технология факультетинин студенттери арасында автоматташтырылган роботтордун жарышы болот буйурса. Бул жакта негизинен компьютер инженерия, электроника инженериянын студенттери катышалат. Андан сырткары Бишкектеги жакшы билим берип келген мектептерден да чакырганбыз. Мисалы 61-чи мектеп, 8-чи мектеп, ошондой эле Кембридж скулдардан чакырдык. Ал жактан келген коноктор бар. Конкурстун эрежелери боюнча роботтор жаңы сызыктарды ээрчип жүрөт. Кимдин аппараты финишке эрте жетсе, ал жеңүүчү аталат. Аталган университеттин 3-чү курсунун студенти Нурбек Бердибеков 2-чи ирет автоматташтырылган роботтор жарышына катышып жаткан учуру. Ага роботторду жасоодогу эң оорчулук программа түзүү дейт. Робот чогулткан болсо Arduino деген азыр дүйнөдө эң популярдуу болуп жаткан программатор. Ал эми муну чогултканга негизи бир жума жетет. Эң негизгиси мында жүргөнү болсо уже Кытайдан келет да, булар готов эле сатып алып, чогултуп туруп, эң биякта эң негизгиси программа түзүү да. Программа жазган, бул эң кымбат. Программа канчалык жакшы болсо, ошончо басып жүрөт, линиядан чыгып кетпейт. Аталган университеттин психология жана педагогика кафедрасынын башчысы Гүлпери Адилованын уулу Алихан да бул сынакта күчүн сынады. Гүлпери Адилова бир тарабы уулу кышкы каникулда пайдалуу иш менен алектенгенине сүйүнсө, экинчи чети канчалаган завод фабрикалар иштебей, бир топ адамдардын жумушсуз жүргөнү, көптөгөн таланттуу балдар өспөй калганына кейип. Бул күндөрү булар группасындагылар бош жүргөн жок. Бир нерсе менен алаксып иштешти. Даже уктаганда да аз уктады. Мен өзүм көрүп аттым да, кээде уйкудан калып калат, кызыкканда уйкуну да унутуп калат экен. Иштеп бир кыймылдаткычын кыймылдатып, туура багыт бериш үчүн дагы бир канча убакыт кетет экен. Кичинекей ийнедей нерсе менен жасашат экен да, ушу машинаны кыймылдатыш үчүн. Таймаштын талабын аткарып, Башбайгени жаңы технологиялар факультетинин 3-чү курсунун студенттери багынтты. Алардын робот машинасы жарыш талаасын 13 секундада айланып келди. Кийинки орунга 2-чү курстун окуучулары ээ болсо, 3-чү орунга 3-чү курстун окуучулары ыйгарылды. Иш-чарага аталган окуу жайдан сырткары Улуттук университеттин жана Кембридж мектебинин окуучулары катышты. Айжамал Кудайбердиева, Замир Турдагулов. Кудайым биз менен